Урматтуу президент Садыр Жапаров, бизде ушул 172 контурду баарын башынан баштап, жолду, светти, суунун баарын эл өзүнүн эсебинен кийирген. Мамлекеттен бир тыйын да алган эмеспиз. Ушул жердин баары жолго баарын туура чыгарып, ушунун баарын тартып алганбыз. Ушунун баарын биздин чоңдор колдогон ошондо убагында. Өзүңөр айыл кылып атыпсыңар, өзүңөр суу тартып алыпсыңар, өзүңөр жол салып алыпсыңар, баары жакшынакай, биздин айылдын жакшы жери болот деп. Эми ушулардын баарын эл ушунча акчасын коротуп, жердин баарына үйлөр салынып алгандан кийин азыркы маселе башкача болуп атат. Башынан акимияттан, Аламедин эмесинен ушундай уруксаат берилгени үчүн ушулардын баары салынган. Биз өзүбүз законду бузган жокпуз, законго ылайык иштерди кылганбыз. Бир жерди басып алган жокпуз, бир жер басылган жер жок же бир участок эки кишиге сатылган да жок, баары закондуу түрдө. Анан кийин келип эле власть менять этсе эле, кайра чоңдордун баары келип алып, тиягына көз артып, биягына көз артып, бош жерлердин баарын, үй курула элек жерлердин баарын алабыз деп элди коркутуп атат. Анан бул жерде чечилчү маселе жана Кулмурзаевдики, андан кийин калган жерлердин баарын ошо жердин ээлерине, ким сатып алса 4 сотуктан, 5 сотуктан, ошолордун баарына закондоштуруп бериш керек. Эгер башынан 20 жыл мурун, 15 жыл мурдатан бери ушунун баарын болбойт же андай мындай десе, эл кыймылдабайт болчу. Чоңдордун баары, өздөрүнүн баары трансформация болот, амнистия берсек болот, ушул жерге айыл, үйлөрдү курса болот деп башынан элдин баарын ушуга келген үчүн элдер үй салган. А бул жерде бир аферист үчүн ошончо элдин баары азыр токтоп калды. Биздин эме документтерибиздин баарын кайда барбагын, баары силердики каралбайт, силердики каралбайт деп айдап атат. Бул 172-контур Аламүдүн районунда болчу мурда, Көк Жар айылынын жери. Ушул жерде 20 жылдан бери жерибизди жеке менчикке чыгарабыз деп аракет кылып жүрөбүз. Аракет кылгандан да бул Аламедин акимияты өзү эме амнистия берген, өзүлөрү коштоп, ушул жерде көчө чыгарганда ар бир жердин баарын закондуу кылгыла, көчөлөрдүн ширинасы, узуну, туурасы баары эмеге ылайык болсун деп бүт баары жүгүрүп жүрүшчү. Азыр бизди шаарга өткөрүп койду. Шаардан шаардын мэри уже башкача сүйлөп, биздин жерге көз артып атат. Могу жердеги элдин баарын буягыңарды бузабыз, тиягыңарды бузабыз деп баарын жүгүрүп, элди айнытып, ошон үчүн биз бул жерге чогулуп кайрылуу жасап атабыз. Себеби бул жерде бир эки киши, Кулмурзаев дегендин айынан ушундай иштер болуп атат. Бир киши үчүн бул жерде 1200, 1300 киши жапа чегип атат. Ошон үчүн ушул баарын туура чечип, элдин кылган аракетин, ушул инфраструктурага туура кошулуп аткандардын баарын колдоп беришиңиз керек. Ошондо мына сизди колдогон эл да көбөйөт. Сизди мына кийинки президенттик шайлоого барганда да ушул элдин баары, могу жерде 10 000 киши колдойт, 10 000 киши колдойт. Анан ушулардын баарын туура чечип бергиле.